Саламатсыздар ба, сүйүктүү көрүүчүлөр. Сиздер менен кайрадан амандыкта жүз көрүшүп жатканыбызга кубанычтабыз. Ал эми бүгүн болсо биз өзгөчө конокторубуз бар. Өмүрлөшүм берүүбүздүн алкагында бүгүн таланттуу ырчы, жүздөгөн ырлардын оончусу, аранжировщик Өктөм Сапар уулу байкебиз, жубайы Сүйүта эжебиз менен, аты дагы өзгөчө, эжебиз менен маек куруунун астында турушат. Бизден алыстабай туруңуз дейли. Эгер сиз бизге жазыла элек болсоңуз, жазылууну унутпаңыз, акыркы жаңылыктар менен биринчилерден болуп кабардар болуңуз деп биз берүүбүздү баштайбыз. Саламатсыздарбы, кандайсыздар? Бүгүн өмүрлөшүм долбоорубуздун алкагында сиздер менен сиздердин сүйүү баяныңыздарды мына ушул таанышкандан баштап бүгүнкү күнгө чейинки мамилеңиздерди сүйлөшөбүз. Даярсыздарбы, баштайлыбы? Баштайлы. Келиңиздер, эң алгач кантип таанышып калгансыздар? Мен айтып берейин. Эң алгач мен эмеде Ошто окуп жүрүп студент кезде. Анан ушул музыка чөйрөсүнөн эле аранжировка жазганга кызыгып баштагам. Ушул окуп студент кезден эле анан кайсы бир ырчы менен ал кезде мындай фонограмма деген нерселер жок болчу да, анан концерт гастролдук тур менен Баткенге бардык. Баткенге барып барсам Баткен жаңы эле область болгон экен, 2 жыл болуп калган экен область болгон. Өзүм деле Баткен областынан болом, бирок берирээк кадам жайдан болом да. Анан Баткендин өзүнө центрге барсак бир аранжировка жаза турган бир кымбат баалуу клавишалык инструмент турат. Анан аны ал эми ар бир эле ошо клавиша четкени билген адамдын мечтасы ошол болчу да. Анан ошого кызыгып мен ошого келип анан кайра ошону ошол инструмент менен иштеш үчүн Баткенге кайра кеткем да. Баткенге барып жүрүп анан 1-2 ай иштегенден кийин аны өздөштүрүп баягы студия деп коет. Анан ал жакка кыздардан турган топ түзөбүз. Биздин жетекчилик ушундай эме болду. Ага кыздардан турган группа түзүү үчүн кастинг өткөзөбүз деп. Анан кастингке көптөгөн кыздар келип, анан ошолордун арасынан кастингден өткөн Ырдайт эле ал кездечи. Азыр да байкалды. Жаш өттү. Күлдүрүңүз. Жашым өттү эле. Жапжаш эле эмне? Тамаша. Эми ошол кезде көптөгөн кыздар кастингге катышты. Баткендин өзүндө Баткен мамлекеттик университети бар. Ошол жактан келди основной көпчүлүк кыздар. Ошол жакта бул биринчи курста окуп кеткен эле. Мен ошондо 19 жашта окушум. 18 жашында экен, ошо жаңы эле биринчи курска тапшырган экен. Анан ал жактан бул кастингден өттү. Анда мындай мен кастингден өткөн ырчы кыз катары эле билчүмүн да эми. Анан мен өзүм ошол жакта иштечүмүн. Анан кээде бир жумада бир жолу, эки жолу келип кетип жүрдү, келип кетип жүрдү. Анан Такаев жакка жумушка келип калды. Анан ошол жактан анан бир аз жакындашып сүйлөшүп, анан ошондо ошол жактан башталып кетти биздин окуя. Баарына чексиздик. Жаңы О абоненттер үчүн 4 жумага болгону 495 сом. Дароо азыр кошуп ал да 3 айга арзандатууга ээ бол. Чексиз интернет, чалуулар, социалдык тармактар, мессенджерлер, OTV. Сен үчүн баары бир тарифте топтолгон. Переходи на О. Баарына чексиздик бул сонун. Өктөм байкенин кайсы сапаты сиздин жүрөгүңүздү багындырып алды? Бул Өзү эле жаккан мага. Бир жыл биз 11-нчи класста мектепте окуп жүргөндө биздин айылга концерт келип калды. Анан курбалар менен концертке барсак, Топчубай Айтмаматов деген анда жаңы чыгып келаткан ырчы болчу. Концертте отурабыз. Белгилүү ырчы болчу. Мен үчүн да. Анан концертте отурабыз, бир убакта Ямаха черткен бала. Бул Ямаха чертип аткан концертте. Ал кезде фонограмма жок. Жандуу Ямаха. Ошондо көрүп, жаман сонун балага деп койгонбуз да, курбулар отурабыз. Бир жылдан кийин Баткенге окууга барып, анан кастингке барсак жүрүптүр. Жана мен көргөн бала деп эле ошо боюнча анан эми өзү айтмакчы, окуя ошондо башталып кетти. Жеңебиздин кайсыл сапаты сиздин жүрөгүңүздү багындырды? Бир белгилүү бир эле сапаты деп айтыш кыйын. Адамда сапат көп эле сапаттар болот да. Бир жери жакса, бир жери жакпаган. Же болбосо бир жери кичине слабыйраак болсо, бир жакшыраак сапат анын жагып кеткен жерлер болот да. Анан эми бир эле сапаты жакты, бул эле сапаты деп айта албайм. Баягы кандай десем, баягы мындай өзү да, негизи адамдын өзү
сүйлөшкөндө дал келүү болуп калдыкко мындай бир кандайдыр бир Кудай жакындаштырабы балким буйрук да эми буйрук менен ошентип биз үйлөндүк бир 5-6 айдай сүйлөштүк э 5-6 ай сүйлөштүк окшойт анан эме кандай десем жакшы эле үйлөнгөнбүз бирок мен ошондо 19-дан эми эле 20-га өтүп аткан кезим болчу 18 жашта болчу да ошентип эрте эле жакшы эле үйлөндүк мына быйылкы мартта 20 жыл болду үйлөнгөнүбүзгө бир көргөндө эле бул менин жубайым же болбосо бул менин жолдошум болот деп ойлогом дешип жана сиздерде да ошондой болду эле жок биз жаш болгон экенбиз андай мен азыр ойлоп көрсөм кээ бирлер айтып аткан мага ушул сапаты жагып анан бул менин атама окшош болчу анан ошон үчүн жактырдым деп ошентишет го бизде андай деле бизде андай болгон эмес бир бирибизди көрүп эле жактырган окшойбуз да ошон үчүн андай эчтеке бизде сразу эле мындай индийский сүйүү болуп кеткен жок биз мындай биздики мындай акырындык менен отуруп мындай козголду ушундай бир башталды ушундай эме башталып үйлөндүк да демек 5-6 айдын ичинде үйлөндүк 5-6 ай кыз жигит болуп жүрдүңүздөр 5-6 ай бирок андан көп болуп кетсе болбой калмак да үйлөнбөй калсак керек эле анан сиз 18-де өктөмбай эке 19-да болгон экен анан жашсыңар кое тургула дегендер болдубу үй бүлө тараптан болду менин ата энем айтышты эми окууң бүтпөйсүңбү эми эле окууга тапшырган элеңди ошентип айтышты ага деле карабай баш коштук азыр эми ушу 20 жыл жашады кудайга шүгүр уулубуз бар 19-га толду эң алгач келин болуп барган күнүңүздү эстесеңиз эң биринчи келин болуп барганда мени алып кетип атышат эми булар жанагы биздин тайынебиз бар бул тайынебиз кайсыл ай канча март э 17 март 2002 жыл 2002 жыл 17 март тайынебиз бар болчу ал убакта азыр көзү өтүп кетти бунун тайынеси анан менин неберем келин эми менин неберем үйлөнүп атса мен кантип ошол жерде турбайын деп машинадан түшүрүп атканда ошол жерге от жагып ирген да саман күйгүзгөн эмне ушу ошо отту айланып туруп бир киргизген салт бар экен да анан мен деле көрүп билчү эмесмин ага чейинчи лаулатып отту жагып ирди анан кызык жери мына болгон да эми биздин мен бир досум бар анан мунун бир досу бар да эми төртөөбүз бир машина менен муну алып баратабыз анан биздин үйгө жетейин дегенде где то бир 500-600 метр жетпей биздин үйгө тайнемдин үйү бар да мен бир ой келген экен да азыр тайнемди айтып чыгайынчы деп ошол алып кетип атып токтотуп кирип тайнемди чакырып чыкканмын да анан тайнем дагы биздин машинабызга отуруп биздин машинабызга отуруп анан барып карадыбы карабадыбы билбейм эми баягы алдагы ою түз эле союздун кишиси болчу көп жашады ошонун жашына жетели биз дагы 9 небересинин неберелерин көрдү да ошондо бул кыбыра деп коет 9 кыбыра болуп өттү анан үйгө барып ушу мен айтып биз дайындан тургула деп айтып койгон болчумун костёр даярдап коюшкан экен эмне жагышты билбейбиз эми ал көзгө көрүнбөйт тайнем мына небереңиз келиниңиз мына десе мен үйгө барып көрөм деп машинанын алдына карап кетип атканын билем мен тайнем биз өзүбүз чогуу кетип аткан машинаны чыгарып өзүбүзгө чыгарып алганбыз эми жөн эле үйгө кете берсек баары бир бармак да ал жакын эле 500-600 метр отту жагып отту айландырган эсимде ушундай ортодо от күйүп атат отту айландырып ысык болбой бергенге деген салт мен билбейм ошондо көргөм ошондон бери көрө элекмин да андайынычы эми балким бул баягы эме ырым жырым ошондой окшойт окшойт үй бүлөдө мына 20 жыл болуп калыптыр чогуу жашаганыңыздарга анан 20 жылдын ичинде эми сөзсүз түрдө үй бүлө болгондон кийин казан аяк кагышса керек ошондой учурда ким кимдин көңүлүн алат дегендей эми кудай сактасын көптөн бери андай окуя боло элек казан аяк кагышып олуттуу бир ыз чуу боло элек эми мындан кийин деле кудай сактасын эми баягы жаш кезде анчамынча болгонго жаш кезде болду болгон жок эмес казан аягыбыз катуу эле кагышты бири бирине эме жаш кезде болот экен болгонбуз силерге дагы караң турам ошо эми анда кандай бири бирибизди түшүнүү менен эле өтүп кеткенбиз да бирок бүт эле ар бир эле үйдө болчу нерсе ошондой убакта ким мындай ким биринчи кадам таштап мен менде андай эмем жок буда жок бул мен өзүм менин бир пейилим бар мен өзүм да билем аны мен оңойчулук менен жиним келбейт бир нерсеге ообай жиним келбей бирөөлөр урушуп ызычуу кылып атса деле жүрө беремин спокойночу анан бир эптеп бир жиним келип калган болсо ал тарашы дагы кыйын да анан мен көпкө чейин тарынып жүрө албайм бат эле күлүп кайра өзүм барып кечирим сурап ушинтип жүрө берем баардык адам ушундай анан бул буга эме
Жини деле келбейт көп жини келбейт. Бир бирок бир жини келгенде көзүнөн көрмөй туруп туруш керек. Эми мантар тендер деле кылып көрбөйм. Болгону мындай калтылдап титиреп эмне кыларын билбейт. Нарбек басып коом да. Эми андай окуялар биз мен оюмча 5 жылда бир болот болуш керек. Андай болбойт деле да. Сүйүү бар жерде сөз түрдө кызганыч болот. Үй бүлөдө ким көрө кызганчак? Кызганам? Кызганам да. Анан эми ашырып эле кызганып эме кылбайм, кеде-кеде эле кызганып коём. Каждый суббота күндөрү. Серип калганда кызганам дейби? Эми мага кызган, мына чектен ашып кызганыш үчүн мага повод болуш керек да. Ошон бир себеп болуш керек ушундай да. Андай себеп жок да бизде. Бизде убактыбыз жок, мына үй салып, мына мага дагы эле жок. Башка нерсе менен алек болуп жүрдүк ошон үчүн. 20 жылдык тажрыйбаңыздар бар. Анан сүйүүнү кантип сактоого болот? Кеңешиңиздерди бере кетиңиздерчи. Биз экөөбүздү атын айтпай эле коём, белгилүү эле ырчыбыз. Канча анда биз 10 жыл жашаган алабыз да. Канча жыл жашадыңыздар деп сонун жазып, ии бири-бириңиздерди тажап кетпедиңиздерби деген да. Кан тажамак элек. Ошол бири-бирибиздин барыбызды, жогубузду көтөрүп эле барга көппөй, жокко чөкпөй. Ошо Кудайга шүгүр, эми кээ бирлер айтат, бир эле балаңар бар экен го деп. Ошо балабызга шүгүр кылып, барга көппөй, жокко чөкпөй, бардык нерсени сабырдуулук менен жеңип келе атабыз деп ойлойм мен. Үй бүлөдө сабырдуулук эле болсо болду экен, мен ошону түшүндүм. Бардык нерсеге сабыр менен токтоо болуп, сабырдуу болсоң болду. Ошо балабызга шүгүр кылып жашап келе атабыз. Сүйүү деген мындай экен да. Эми башында кичине болот экен, эми кандай болот эми сүйүү деген бар эле нерсе да. Анан барып уже үйлөнгөндөн кийин өмүр бою деле сүйүшүп деле жүрө бербейт да. Мен ага ишенбейм да. Анан барып көнүп калып болот. Көнүп калып. Чыгармачылык адамдар сүйүүнү аябай бир аздектешет го мындай. Сүйүү деп ошо сүйүүнүн аркасы менен ыр жаралат, сүйүүнүн аркасы менен оон жаралат дешип. Анан ырлар, оондор мактан жаралат. Эми обон жаратыш үчүн менен сүйүштүн деле кереги жок. Билбейм эми ар кимдин баягы жашоосу ар кандай, ар кимдин баягы кандай десем илхому дагы ар кандай, ар кимдин сүйүүсү дагы ар кандай да. Мисалы үчүн биздики эми биз бири бирибизге көнүп калып уже мындай үйлөнгөндөн кийинчи мындай өзүң чогуу бир үй бүлө болуп жашай берсең уже издеп каласың да, кызгануу дагы ошодон экен да. Мисалы үчүн мындай мен өзүм калсам зээргем, өзүм зээргем. Анан өзүм үйдө болсом чайда тамак эчтеке деле ичпейм, жүрө берем. Канча кечке ачка жүрүш керек болсо деле жүрө берем. Анан булар келмегенче уже көнүп калмайм. Анан каякта жүрөсүң деп чалсаң кызганып чалтырып ойлойт го, ал просто келип чогуу отуруп чай ичпейли деген мындагы деп чалышы деле мүмкүн да. Анан ошол сүйүү барып ушундай бир нерселерге айланып келет окшойт. Барып ушундай. Бул негизи көп нерсе мындай сыр бербегенге аракет кылат. Билинип турса да. Анан билип коем да. Эми сыр бербейм дейм, билип коем. Анан ии деп коем, мейли. Сиздин сүйгөнчү? Мен сүйөм бул кишини. Айым отурам, айландырып сөздү башка жактан алып келип муну чогултуп айтып отурам. Көп сөз кылып. Көп сөз кылып анан көнүп калат анан деп отурбай эле. Сүйөм, жакшы көрөм, сүйөм. Ошонун үчүн мына бардык нерсесине чыдап көзү жумуп койгон учурлар деле болгон. Сөзсүз эле моюнтуп эле ынтымактуу болуп жүргөн жери жок. Буга деле тийишкендер болот, жазгандар болот, көп нерсе көзү жумуш керек. Ошо сүйгөнүм үчүн ушуну жашап жүрөм да. Маегибиздин аягы да болуп калды. Бул деген өмүрлөшүм долбоорунун бир салты деп айтсак дагы болот. Экөөңүздөр бири бириңиздерге жакшы бир ыраазычылыгыңыздарды, сүйүүңөрдү эми биз күндө эле бири бирибизди жакшы көрөбүз деп айта бербейбиз да. Бүгүн жакшы бир сүйүүңүздөрдү ачык айтып мүмкүнчүлүк берели келиңиздер. Эми кандай десем, бул 20 жыл жашаш деле оңой эмес, мына бир чети. Биз эми тим эле 100 жыл жашап койгондой сүйлөбөй эле коелу. Эми бирок жашоону көрүп атабыз да. Бирөөлөр үчүн 5 жыл жашаган көп, бирөөлөр үчүн 10 жыл жашаган көп. Биз үчүн 20 жыл жашаган аз. Эми ушунча жыл чогуу жашап, мындан кийин дагы көптөгөн жылдар бою ушул биргеле болуп жүргөндү Кудай насип эткен болсун.
Мен ыраазым, жа өз негизи мен тагдырыма ыраазымын, жашоом. Негизи Кудайга шүгүр келтирем. Кудай дагы мына өзүңө жараша бир адамды насип эт жолуп турат окшойт. Менде жок нерселер буга бири-бирин толук айтып окшойт. Мен Кудайга ыраазымын. Мына ушундай жарты туш келгенине камерасын болду. Башка эч ыраазы мен эң негизгиси Кудайга ыраазымын. Анан эми үйдөгү ушундай баат бүт нерселерди иретке келтирип турган ушул келинчегиме дагы ыраазымын. Ата-энеме ыраазымын. Мен дагы ыраазымын. Жакшы көрөм. Ушу ошонун үчүн мына чогуу жашап келатабыз деп ойлойм. Мындан ары дагы Кудайым бирге кылсын. Ушул уулубуздун жакшылыгын көрөлү. Азыркы тапта бой жетип турат уулубуз дагы мына. Жакшы келин туш келип, көп нөрөлүү болсок деген ниеттерибиз бар. Ошол өмүр бою бирге боло берер эле ошо. Сиз эле биздин бактыбызга бар болуңуз. Ошол.